Саламатсыздарбы урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрү. Сиздерди каналымдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Бүгүнкү тема аябай мындай катуу моралдык жактан чучукка жетчү тема. Бул деген эмнеге фаластиндерге араб мамлекеттер каршы жардам бербей жатат. Азыркы күндө карасак, ошол бизде көп мындай биздин маалымат каражаттарында, комментарийлерде аябай көп ошо Фаластинге боор урган адамдардын үндөрү угулуп атат. Фаластинде бүгүн балдар өлүп атат. Миңдеген, ошол 10 миңдеген санга чейин жетип баратат да. Ошол кичинекей балакайлар жаракат алып, жардылуулардан өлүп, ушундай бир начар нерселер болуп атканды биз баарыбыз күбө болуп атабыз. Интернеттен фейк маалыматтар, факт маалыматтар келип атат. Баары ошо биздин баягы жүрөгүбүздү оюутуп атат. Мусулмандар ошо бүт дүйнөнүкү ый болуп аябай көп үндөрдү айтып атат да, жардам бербейсиңер, бирдемке кылбайсыңар деп. Ошол менен бирге баягы Израилди жек көрүү сөздөр айтылып атат. Бүт өлкөлөр мусулмандар Израилди жок кылалы деген ушундай ниеттер айтылып атат да. Аны менен бирге ошо балдарга Иордандан аркылуу баягы ошо башка араб өлкөлөр аркылуу, Мисир аркылуу, Кыргызстандан жардам жыйналып, ошо Газага чейин жеткирилип атат. Акырындан аз көлөмдө болсо дагы ушундай нерселер болуп атат бүгүнкү күндө. Бирок ошол менен бирге бир кызыктуу нерсени биз байкап атабыз да. Араб өлкөлөр негизи бул мынакей Израилди курчаган араб өлкөлөр, Сауд Аравиясы, Оман, ошо мисалы үчүн ошол эле Сирияны алсак, ошол эле Мисирди алсак, Ливанды алсак, алар баары баягы Иорданды алсак өзгөчө, алар баары Фаластинден келе турган качкындарды кабыл албай жатышат. Израилдер айтып атышат, силер деген жөөттөр мынча күн мындай күнү 48 саат ичинде чыгып кеткиле, качкыла деп айтса, тиги качкындарга негизи мисалы үчүн Иордан менен Мисир чек бар. Жол ачып бербей атат. КППлар ачылбай, фаластиндер өтө албай атат да. Жакында эле ошол акыркы 2-3 күндө Мисир тараптан гуманитардык груздар өттү, жардамдар өттү. ООНдон да жардам келди. Баягы бууда дагы ошол Израилдин иш аракетине каршы чыккан азыр мындай чечимдер чыгып атат. Ошол менен бирге Америка Кошмо Штаттары мисалы үчүн согушту токтотууга вето салып жаткан болчу. Израиль согушту токтоткула деген мындай вето чечимди айтса, Израиль баш ийбей атат. Албетте Израилдер буну өчүн алып атабыз деп атышат. Бул жерден эгерде жалпы карасак, саясатты албай коелу, ушундай бир кызык таң калыштуу нерсе болуп атат. Сөздүн ичинде бүт мусулман өлкөлөр колдоп жатат. Бүгүнкү күнү бир гана ошол Ливандагы Хезболла жана ошо Йемендеги хуситтер кандайдыр бир жардам бере башташты. Андай согуш аскерий жардам. Мисалы үчүн Йеменден баллистикалык ракеталар Сауд Аравиясынын жээги менен учуп келип атат Израилге. Израилдин F-35 самолеттору ошол ракеталарды, баллистикалык ракеталарды түшүрүп атышат, атып түшүрүп атышат деңиз үстүндө. Демек, бирок Йеменден ушундай атуулар улам болуп атат. Йемен араб өлкөлөрүнүн эң кедей өлкөлөрүнүн бири да. Йеменде 80% чейин ошол калкы кат чайнайт да, кат баңгизат. Анан аябай мындай ички дүң продукциясы ылдый. Аякта хуситтер деген кыймылы бар. Сауд Арабия менен кандайдыр бир мындай согуштар болуп жатат. Аны менен мындай Йемен менен бир нече жолу кагылыштар болду Сауд Арабияныкы. Ошол хуситтер Сауд Арабиянын ваххабиттерине каршы чыгып атышат. Кандайдыр бир мындай ички талаштар болуп атат да, диний жана башка талаштар болуп атат. Оман султанаты дагы унчукпай жатат. Кувейт, Катар айтып атат, жардам бериш керек деп айтып атат, бирок ошол менен бирге Ливия мисалы үчүн унчукпайт. Түркия биринчи нейтралдуу позицияны айткан Эрдоган, анан кийин баягы Түркия керек болсо Америка Кошмо Штаттары менен мындай жарым ай жана крест согушса согуш ачабыз десеңер, ага да даярбыз деп айтышты да, айтты Эрдоган. Анын негизги ушул аудиториясы бул мусулмандар, ошон үчүн балким ушинтип айттыбы билбейм да. Бирок факт ошол.
факт бирдей да. Бул факт боюнча бир да өлкө, бир да араб өлкө, чектеш өлкөлөр жолду Фаластинден кача турган качкындарга, балдарга, жанакы аялдарга, эркектерине эч кимге жол ачып берген жок. Хезбаллага палестиндердин кээ баягы кишилери өтүп кетип атат Ливанга, бирок расмий түрдө Ливанда жол ачкан жок. Бул суроо мага аябай таң калтырды, кызыктырды да. Эмнеге ушундай болуп атат? Эмнеге мусулман дүйнөсү ошо Газага жүрөгү ооруса, эң жакынкы кошуналар чыныгы жардамын бербей атат. Чыныгы жардам эмне болмок? Баягы чек араларын ачыш керек да, балдарын, аялдарын киргизиш керек. Анан баягы эгерде чын эле аскерий колдойбуз десе, аскерий жардамды бериш керек да, ошо Хамаска мисалы үчүн. Бирок ал нерселер болбой жатат. Эмнеге деген суроого жооп бере баштаганга тарыхты окуй баштадым да. Тарыхты окусам төмөнкүдүү маалыматтар келип чыгып атат. Биринчиден, ошо көрүп атасыздар, бул Фаластиндердин жери, бул боз Израилдин жери, бул эски карта. Ушул Фаластиндердин жерлери боюнча негизи ошол чектеш, эң чектеш Иордания Израиль менен чектешет бул жерден. Бул жерден баягы Акаба, бул жерден Хайфа шаары мисалы үчүн Израилдики. Бул жерден Кызыл деңиз менен мындай бир бутагы менен кирип кетет да. Анан Иордан ошо эң мындай жакынкы кошуна Газага. Экинчи жакынкы кошуна бул Мисир. Үчүнчү жакынкы кошуна бул Ливан. Төртүнчү жакынкы кошуна бул Сирия да. Анан Сирияда билесиздер, эмгичекти жарандык согуш улам болуп атат. Жарандык согуш болгондуктан чек арасы бир аз ачыгыраак да газалыктар үчүн. Бирок бүгүнкү күнү ошол Сирияга болгон чек араны Израиль мындай көзөмөлдө карап атат да. Израиль көзөмөлдөгөн жерлер ошол Ливан. Анан эң мындай көзөмөл кыла албаган жерлери бул деген ошол Мисир менен жана Иордан менен Газанын чек арасы да. Бирок ошондон бир да ушундай беженесттер өтпөй атат. Ага бир себепкер. 20-июлда 51-жылы, 1951-жылы Иордан падышасы Абдалла бин Хусейнди палестиналык Мустафа Ашу деген Иерусалимде Меджид Аль-Акса жанакы мечиттин босогосунда атып өлтүргөн. Ага бир нече жолу ага чейин кол салышкан фаластиндер. Аны атып өлтүрүп туруп, анын небересине атса, огу баягы медалине тийип карып кетип, аман калган. Анан ошондой нерсе болгон. Бирок бул баягы нерсеге көңүл мындай бурсак, бурабызбы, бурбайбызбы, бирок бул деген Иордандын королүнүн атасы болгон да, ошентип атасын атып өлтүрүшкөн ошо палестиндер. Андан сырткары Иорданда фаластиндер когалаң болуп кеткен. Дагы бир жолу ООП бул Палестинаны коргоо уюму, Ясир Арафат ага тиешеси бар. ООП деп аталчу мурун, орусчасы, кыргызчасы ОКУ болот. Ошол ОКУ негизи Израилге кол салгандан кийин, ага каршы баягы Израиль операцияны баштагандан кийин ошол иордандыктар бир нече миң, 50 миңге чейин, 20 миңге чейин ошол эме качып келишкен да Иорданга. Палестиндер. Алар деген качып киришип Иорданга. Анан ошол 70-жылдан баштап 16-сентябрдын 20-сентябрына чейин ошол көтөрүлүш көтөрөт да. Иордан коноктон тосуп, палестиндерди конокко тосуп, ошол киргизип берсе өзүнүн өлкөсүнө, палестиндер кирип алып, баягы Иордандын падышасын өлтүргөнгө аракет кылышат. Аракет кылып, аягында ошол куурчап, аны кармап алганга аракет кылып, 500 киши, 500дөн ашык ошол иордандыкты өлтүрүшөт палестиндер. Максат эмнеде? Палестиндер баягы көтөрүлүш жасап, Иорданда бийликти алмаштырып, ханды өлтүрүп, падышаны өлтүрүп, бийликке келип алып, ушул өлкөнү башкармай болот да. Ошондой максат болгон. Ошондо аябай чоң согуш чыгып кетет. Бир нече өлкө катышат, керек болсо ошол Палестин тарабына дагы кандай Сирияда Башар Асадтын, Хафез Асадтын мындай тиешеси болуп калат. Ошол тиешеси менен алар деген Иордандын ичинде Палестин менен иордандар согуша баштайт. Элестеткиле, мисалы үчүн, мисал келтирейин, эгерде Кыргызстан мындай эме, албетте ал анын
нерселерди ары кылсын, бирок балким мисалы үчүн ошо кайсы кошуна алалы, Казакстанды алалы. Казакстанда кандайдыр бир кок алаң болду да. Кок алаң болуп туруп, Казакстанда аябай катуу согуш болуп кетип, мисалы үчүн Орусия Казакстанга кол салса, казактар Кыргызстанга качып келди. Качып келип туруп, Бишкекке туруп алды да. Анан Бишкекте туруп алып туруп, анан бир маалда көтөрүлүш жасап, ушул президентти атканга аракет кылып, анан ошо бийликти алганга аракет кылышты да. Анан Кыргызстанды Казакстан кылып атайбыз деп. Биз кандай кылат элек? Биз эмне кылат элек? Чоң суроо да. Бирок ошол суроого иордандыктар кабылды. Ошол 70-жылы аларга ушинтип Фаластиндер баштаганда иордандыктар конок экенин унутуп, өзүнүн конокто тоскон үй катары унутуп, ушул 25.000 фаластиндерди өлтүрүп салат да. Анын ичинде аялдар да бар, маркумдар да бар, эме кечиресиздер, наристелер бар, балдар, ушул абышкалар да бар, кемпирлер, карыялар бар. Ушунун баарын алар өлтүрүп чыгып, 25.000 кишини өлтүрүштү дагы, калдыктарын кайра Газага сүрүп чыгышты. Ушундай окуя болгон да. Ушундай нерсе болгондон кийин анан арабтар Иордан бул жолкусунда фаластиндерди такыр киргизбей жатат. Ошондой эле 75-жылы 13 апрелде кайра эле ошол Израилдин Газадагы агрессиядан качып, фаластиндер ошо Ливанга кирип кетишет. Ливанга кирип кетип туруп, Ливанда баягы фаластиндер жергиликтүү христиандарга кол сала башташат. Кол сала башташып, ошол Ливанда кошунасында, Газанын кошунасында алар жарандык согушту пайда кылышат экен да. Анан ал жарандык согуш ошо 1975-жылдан 1990 жылга чейин уланат. 144.000 киши өлөт, 212.000 киши жарадар болот. Анан ошол Хезбалла колдоп аларды, баягы фаластиндерди. Фаластиндер ошол түштүк Ливанды аябай баягы кууратып салышат. Аяктан алар баягы христиандарга кол салып, улам ошол территориядан Израилге кол салып, Израиль кайра Ливанга кол салып, ушундай нерсе болот. Ошондон кийин расмий Ливан негизи бул деген жакынкы чыгыштын Швейцариясы деп аталчу. Аябай кооз, аябай мындай сонун өлкө, Европалык өлкөлөргө жакындатылган, мындай аялдар паранжа кийбейт, ичинде баягы жаңы техника, жаңы имараттар, ушундай аябай сонун өлкө болуп калган да. Бирок ошол фаластиндер менен болгон согуштан кийин ошо Ливан бир топ эле урап калды да. Андан кийинки Хезбалла Израиль менен согуш ийгенде 2006-жылы, андан кийин баягы Израиль дагы түштүк Ливанды толук мындай күбөлүп салат да, шаарларды бычыратып салат. Ошондон кийин Ливан аябай начар мындай кичине кедейирээк өлкө болуп калды да. Ушундай абалга жеткиришти бул фаластиндер. Ошон үчүн Ливандын расмий бийлиги Хезбалла менен өз өлкөсүнүн ичинде тирешсе дагы, расмий бийлиги такыр фаластиндерди Ливанга киришин каалабайт экен. Ушундай экен. Анан Мисир саясаты. ООПтун башчысынын негиздөөчүсү Ясир Арафат болчу да. Ясир Арафат Гамаль Абдель Насер менен жакшы карым катнашта болгон. Анвар Садатты буга чейин баягы боевиктер өлтүргөндөн кийин анан Мисир негизи Фаластинге аябай жакшы дипломатиялык мындай кандай карым катнаштарды кылып, визаларды жок кылып, ушундай кандайдыр бир аракеттерди кылган. Бирок фаластиндердин көбү Мисирге кирип, Аль-Масри деген фамилияларды алып, алар деген Египетте акырындап баягы мусулман агатайлар деген ушундай партиянын мүчөлүгүнө кирип, бийлик талаша башташат экен да. Бийлик талаша баштагандан кийин анан баягы ушу мисирликтерден жер сурап, баягы биз Аль-Масрибиз, биз Аль-Масри болгондуктан силер бизге жер беришиңер керек, силер бизге пенсия беришиңер керек, силер бизге баягы акчалай жардам беришиңер керек деген ушундай катуу дооматтарды арта башташыптыр да. Ошону көргөн мисирликтер аябай бул кошунабыз айныганго, булар жынды го деп, анан мындан бери жаңы бийлик келгенде ошо араб жазы болуп кетип, бүгүнкү күнү ошо Мухаммед Аль-Сиси болуп президент, анан азыркы президент Мисирдики ошо келип негизи бийликти Мисирде армия колуна алып, бүгүнкү күнү ушо мисалы үчүн баягы Израиль менен Хамастын жаңжалы болуп кеткенде, газалыктар кайра Мисирге качабыз дегенде, Мисир ошол танкаларын чек арага коюп салып, КППлерден бир да фаластиндикти бала болобу, карыя болобу, ким болот, өткөрбөй жатат бүгүнкү күнү. Гуманитардык груздарды өткөрүп атат, бирок элин өткөрбөй жатат.
Ушундай болуп калды. Ошон үчүн Фаластин бүгүн ушул жакынкы чыгыштын мындай айтканда абанын астында турган мындай концлагерь болуп калды да. Бир да араб өлкөсү, бир да кошунасы киргизгиси жок. Сауд Арабиясы дагы колдойбуз дегенде, Газаны колдойбуз, каршыбыз Израилге, Израиль ушуну туура эмес кылып атат десе дагы, негизи расмий түрдө аны көп айткан жок. Биринчиден, экинчиден алар да баягы Иорданга же Мисирге фаластиндерди мисалы үчүн Сауд Арабиясына киргизгиле деген буйрук берген жок. Суранган жок да. Ошондой нерсе болуп жатат бүгүнкү күнү. Демек, эгерде ошондой болсо, баягы арабтар өзүлөрү айтып атат да, бул фаластиндер бул сыгандар дейт, булар да лөлөлөр дейт, булар бизге баягы аны карап эмес дейт, Мухаммад пайгамбардын тукумунан эмес дейт, арабтардын тукумдарынан эмес, булар башка жерлерден келишкен, булар такыр мындай арабка тууган да эмес эл деп айтышат да. Ким билет, эми негизи өзүлөрү арабтар ушинтип айтса дагы, негизи дүйнө жүзү, мисалы үчүн Кыргызстандын биздин патриотторубуз, Казакстандын, Орто Азия, башка түрк тилдүү ислам өлкөлөрүнүн патриоттору аябай мындай жүрөгү кейип атат да фаластиндерге. Бирок мисалы үчүн Йемен биз деген ошол жардам беребиз десе, Сауд Арабиясы өткөрбөй койду Йеменди мисалы үчүн. Йемен өз жолу менен деңиз менен барабыз десе, деңизге барыш үчүн Йемендин кемелери жок ушундай да. Ушундай азыркы маселе ушундай болуп атат. Ошондо силердин оюңар кызык эле да мага. Биздин өлкөбүз, биздин Кыргызстан, биздин башка мусулман, түрк тилдүү мусулман өлкөлөрүнүн өкүлдөрү аябай катуу ушул фаластиндерге жүрөгү ооруп атат. Эмне үчүн арабтардын жүрөгү оорубайт да? Эмне үчүн ошол мисалы үчүн 90-жылы, 70-жылы болуп аткан балдар, карыяларды өлтүрүп атканда, арабтар бири-бирин өлтүрүп атканда, мисалы үчүн иордандыктар менен ошол фаластиндер бири-бирин кырып атканда, ошо когалаңдар болуп атканда, эмне үчүн ошондо дүйнөлүк, мисалы үчүн биздин эле мусулмандар ошол иордандыктар фаластиндердин балдарын кырып атат, бул эмнеди кылганыңар деген сөз айткан жок да, мисалы үчүн. Тарыхта сакталбады, гезиттерде сакталбады. Эмне үчүн азыр ушундай болуп атат да? Анан эмне үчүн чын эле араб өлкөлөрү фаластиндерге жардам берет? Ушул суроо турат да. Ушул комментарийлерге оюңарды жазсаңар, ошол талкуулайлы. Мисалы үчүн биздин өлкөлөрдүн ичинде ушундай ситуация болуп кетсе, биз эмне кылмакпыз? Ушундай суроо да. Андай эмесе, каналды колдойм десеңиздер, колдосоңуздар болот ушул аркылуу. Анан эгерде мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, страйкболго катайын кызыккыла бизнес план кылалы десе, бизге кайрылсаңыздар болот. Андан сырткары, эгерде чакырат элем, мүмкүнчүлүк болсо, электромобилдерге өткүлө. Ушул кышы аябай кыйын болот деп атышат, баягы светтер өчүрүлөт, азыр өчүрүлүп атат. Ошон үчүн автономдук үйлөрдү курганга аракет кылгыла, күн батареяларды колдонгула жана башкаларды. Кийин көбүрөөк ошол темага видеолор чыгарам. Эмки жумада görüşкөнчө.